Тоолуктардын мүнөзү жөнүндө айтып калдыңыз. Мен ошондон улам бир чындыкка деген ырды окуйн деп атам. Ошо бала кезде бизди ошентип тарбиялаган мектепте дагы, ата энелер дагы, анан кийин турмуш көргөзсө, ошондон улам бир жазылган ыр да, «Чындыкка» деген ыр. Чымылдап чуркап жүргөн аз, чырылдап сага күйгөн аз, коркушкан менен баардыгы, о чындык, сени сүйгөн аз. Карманып алып бетине, бөлүнө калып экиге, кагышкан эл да сен эмес, издешет пайда өзүнө. Миң түрдүү жалган чугуруп, чындыкпыз дешип кубулуп, келишет сенден жүз эсе жүрөккө жакын туюлуп. О чындык, кандай ачуусуң, өзгө да жаттай катуусуң, жалтанып турат арстандар бүлөгөн айга азуусун. Жаралуу жапан дүйнөдө сен жалгыз жалган миң беле, жашайсың эркин уча албай, жаткансып чыкпас түрмөдө. Чымылдап чуркап жүргөн аз, чыркырап сага күйгөн аз, коркушкан менен баардыгы, о чындык, сени сүйгөн аз.